Саламатсыңар балдарым. Арулуктун, сабырдуулуктун, кайрымдуулуктун туткасы болгон Рамазан айыңар кут болсун. Анда кыргыз тили жана адабияты сабагы боюнча жалпы республикалык тестилерге даярдануучулар үчүн биринчи сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү нуктабыз кыргыз тили жана адабияты сабагы боюнча ЖРТда берилүүчү тесттик тапшырмалардын негизги өзөктөрү жана форматтары. Сабакты мен Ноқат районундағы Абдырасыл Абдубаев атындағы орта мектебинин мугалими Молдобаев Жусуп өткөрөм. Кыргыз тили жана адабияты сабагы боюнча ЖРТга даярдануу үчүн берилген окуу материалдардын өзөк мазмуну жана максаттары эмнеде? А дегенде жаттамачылыктан логикалык ой жүгүтүп окуп үйлөнүүгө багытталгандыгында. Ой жүгүтүүнүн плюрализмин, көп жактуу ой жүгүтүү жана креативдүү ойлоону өркүндөткөндүгүндө. Билимдердин турмушта колдоно билүүсүн, компетенттүүлүктү калыптандыруусунда. Акыл эмгегинин маданияты, оптималдуу биштиктүү иш стилге ээ кылуу менен өзгөчө китеп окуу маданиятын жогорулатууну көздөгөндүгүндө. Убакытты натыйжалуу, сарамжал пайдалана билүүгө адаттандыргандыгында. Логикалык машыктыруучу көнүгүүлөр сөздүк логикалык тесттерди менен иштөөдө табылгыс эң сонун каражаттар. Машыкпаган спортчу жеңишке жетишпегендей эле, логиканы машыктырбай туруп, ЖРТдан жогорку көрсөткүчтө ээ болуу кыйын. Логиканы машыктыруучу көнүгүүлөр ЖРТнын тапшырмаларынын түбүнөн түшүнүүгө түрткү берет. Анда карап көрөйлү. Биринчи тапшырма. Таблицадагы ар бир фигура канча жолудан кезигет. 2 гана мүнөт ичинде эсептеп чыгып, оң жактагы бош чакмакка жазышыңар керек. Эскертем, 2 гана мүнөт. Мисалы, мыйтыкча 11 экен. Калганын ушундай тартипте өзүңөр толтурушуңар керек. Бул тапшырма текстти тез көз жүгүтүп окууга машыктырганы менен да баалуу. Ал эми таблицаны пайдаланып маанилеш, окшош, чендеш болгон сөздөрдү топтоштурула деген экинчи логикалык машыгуу. Бул таблицада 16 чакмак, ар чакмакта бирден сөз бар. А1 чакмагында батыш деген сөз турат. Демек, биринчи кезекте биз ушул сөздүн түпкү маанисине эмнеге багытталып аткандыгын аңдоого аракет кылышыбыз керек. Батыш дегенди эмнени түшүнөбүз? Бул горизонттун 4 тарабынын бир тарабы. 4-түн бири. Эми ушуга маанилеш же окшош же чендеш болгон кайсы сөздөр болушу мүмкүн? Б2 деген чакмакты карайлы. Күз. Күз дагы. Жыл мезгилинде 4 мезгил болсо, ошонун бири. Дагы бирөөсү В4 вариантын карагыла. Атлантика океаны. Дүйнөдөгү 4 океандын бири. Ушул тартипте ылдыйкы тапшырмалардын ылдыйкы орундарга толтурушуңар керек. Эми 3-чү логикалык тапшырмага келели. Мында А дегенде бул сандарды 10 секунда ичинде бир сыйра кунт коюп карап чыккан соң жаап салыш керек. Эсте калганын карабай жазып чыгыш керек. Биз муну ушул жерде эле түз жүргүзүп дагы көрөйлү. Карагыла, даярдангыла, калем сап, дептерлерди даяр кылгыла. Менин айтуум боюнча А дегенде сандарды жазбастан угасыңар, андан кийин жазасыңар. Жаап салып туруп. Баштадык. 75 15, 76 16, 77 17, 79 19, 80 20, 81 22, 83. Жаап салдык.
Есте қалғанын жазып шығабыз. 10 секундардың ішінде. Жазып бүткен болсақ, açпай тұрабыз. Жазып бүткен болсақ, текшеребіз. Бұл жерде 78, 18, 21, 82, 23 деген сандар қапқан болған. Кимде-ким ушул сандарды қошып жазып алған болса, аны өчүрбөй тургула. Бұл қапқан сандарды жазып алғандық оқучуда логикалық ой жүгүтүүнүн жөндөмү бар экендигинен ишарат берет. Бұл жакшылык. Кийинки 4-чү тапшырма логикалык тапшырманы көрөлүм. Толук эсептеп чыгарбай туруп, 15 гана секунддун ичинде ушул сандардын суммасынын туура вариантын табыш керек. Эсептеп чыгарбайбыз, салыштырып гана. А вариантын көрөйлү. A variantında 1'dik 4 çıkıptır. 1'dik 4 çıkışı mümkün mü? 9'ga 4'tü koşkanda 4 boluşu mümkün mü? Mümkün emes. Demek eseplemey turup A variantı jarabayt. Bu variantına gelsek, bu variantı bardığı töp kelgen suyt. Bирок 93 milyonga 7 milyondu koşkanda 100 milyon көңүлдөгү менен 101 болуп кетиши мүмкүн эле. Бул жерде 100 болуп калыптыр. Ушул эле жетет. Бул варианттын туура эместигине. Ушундай кылып туруп 15 секунддун ичинде сиздер туура вариантын табышыңыздар керек. Эскертем, убакытты, тартипти каттуу сактагыла. Өзүңөрдү өзүңөр алдабагыла. Эми жертуда берилүүчү тесттердин негизги форматтарына токтолобуз. Негизги темага токтолобуз. Аналогия боюнча кандай форматтагы тесттер келиши мүмкүн? Биринчи стандарттык, калыптагы, адаттагы форматтагы тесттер келет, аналогиялар келет. Мисалы палто чөнтөк. Булар көп, бардыгы ушундай негизинен. Казан аяк, кана балкон, автоунаа салон, чанач, көкөр деген варианттар менен. Салыштырабыз. Пальто чөнтөк бүтүндүн бөлүгү катарында. Чөнтөк пальтонун бир бөлүгү катарында. Казан аяк бөлүк эмес, чанач көкөр бөлүк эмес, автоунаа салон, салон автоунаанын бөлүгү, балкон кананын бөлүгү. Бирок чөнтөк ал пальтонун көбүнчө сыртында болот дагы, ашыкча гана анча-мынча ашыкча нерселерди салуу үчүн колдонулат. Салон автоунаанын ичинде болот дагы, негизги жүк салынат ал жерге. Балкон, канадагы анча-мынча ашыкча нерселер салынат жана форматтык, формалык жагынан да окшош. Турпаттык жагынан да окшош. Туура вариант Б. Экинчи формат. Жуунун бир сыңары окшош форматтагы аналогиялар. Мисалы үчүн көмүр жылуулук, карагыла, калганынын 4 вариантта тең жылуулук деген сөз коштолгон. Эми меш, термос, газ, аба деген гана сөздөр менен аларды салыштырып коюшубуз керек. Бул жерде көмүр жылуулук берет. Меш өзүнөн өзү жылуулук бербейт. Термос өзүнөн өзү жылуулук бербейт, ал сактайт. Аба жөн эле жылуулук бербейт. Газ жылуулук бериши мүмкүн. Туура вариант В. Ушундай форматта келиши мүмкүн. Ал эми үчүнчү окшош эмесин табууга тапшырмалар келиши мүмкүн. Бирок бул мындай формат негизинен тестте келбейт. Бул окуп үйрөнүүдө пайдаланууга жакшы. Мисалы ток күчү ампер. Бул жерде шайман жананын кызматы. Кеттик. Узундук метр, аян палетка, температура градусник, суу чака. Шайман ток күчүн өлчөйт, ампер. Метрда узундукту өлчөйт. Палетка менен аянты өлчөйт. Градусник менен температураны өлчөйт. Чака менен сууну өлчөйт. Бизге кайсынысы окшош эмес болуп атат? Бардыгы окшош болуп калды. Бизге окшош эмеси керек. Карайбыз.
чака суу өлчөө үчүн жана жаралган курал эмес. Сууну сузуп ташып келүүгө жана сактоого. Сууну өлчөй турган башка литр чемердиги бар. Туура, демек окшош эмеси Г варианты. Сүйлөмдү толуктоо боюнча кетебиз эми. Бул боюнча дагы ушундай бир форматта берилет тапшырмалар. Биринчи, таяныч сөздөр. Сүйлөмдү толуктоодо таяныч сөздөр негизги ролду ойнойт. Ошолор аркылуу чечилүүгө багытталган тапшырмалар берилет. Мында берилген тапшырманы карагыла. Таяныч сөз максатка жетүү болуп турат. Максатка жетүү жеңил, өнөктөштөр аз болсо. Болушу мүмкүнбү? Өнөктөш аз болсо максатка жетиш кыйын. Максатка жетип айкын, шылтоо көп болсо. Бул дагы дал келбей атат. Максатка жетүү татаал, жолтоолор көп болсо. Ушул вариант дал келген атат. А Г варианты дагы дал келбей атат. Эми жардамчы сөздөр ушул эле жерде эми таяныч сөздөр жана жардамчы сөздөр аркылуу чечүүгө багытталган тапшырмалар берилет. Бул тапшырмада караңыздар. Анткени ошентсе да бирок натыйжада деген жардамчы сөздөр колдонулган. Бул туура эмес дегенге туура эмес, анткени туура эмес. Ошентсе да туура эмес. Бирок туура эмес, натыйжада туура эмес болуп калды. Бирок ойдун удалаштыгын көбүнчө биринчи А варианты анткени туура эмес варианты жакшыраак берип турат. Демек жардамчы сөз туура вариантты аныктоого жардам берип атат. Бул боюнча кийин да кеңири токтолобуз. Эми үчүнчү кыргыз тилинин практикалык грамматикасы боюнча тапшырмалар эң көп берилүүчү. Көп форматта берилүүчүлөр булар. Биринчи салттуу, адаттагы тесттик тапшырмалар. Мисалы карагыла, кайсы варианттагы сөз регрессивдүү ассимиляцияга учурап жатат. А кетти, Б тузсуз, В укпа, Г баңка. А вариантында кетти. Кет деген сөзгө Д мүчөсү уланып атат дагы. Ал ти болуп өзгөрүп атат. Окшошуп атат. Ассимиляция. Бирок алга карап окшошуп атат. Прогрессивдүү ассимиляция. Бизге регрессивдүү ассимиляция керек. Бул варианттын карагыла тузсуз. Айтылганда биз тузсуз деп сүйлөбөйбүз. Тузсуз деп сүйлөйбүз. З сыга өтүп ассимиляция болуп атат, бирок артка карай регрессивдүү. Демек туура вариант ушул. Ал эми дагы бирөөсү тиешелүү сөз маанилерин табууга тапшырмалар берилет. Мисалы жыландын бир нерсесин чыгаруу. Куйругун, тилин, көзүн, башын. Бизге туруктуу сөз айкашына айланып калган сөздөр болот, түшүнүктөр бар. Бул жерде жыландын башы туура келет. Ал эми дагы бир кызык форматтагы тесттер келип калышы мүмкүн. Бул лексикалык маанисинен дал келбеген, мына таблица түрүндө, таблица форматындагы тесттер. Лексикалык маанисинен дал келбеген фразаларды белгилеңиз деп атат. Коён коркок болуп атат. Бардыгы эле өз маанисинен дал келгендей. Бирок төртүнчүдө алкымын майлоо деген, дарылоо деген окшогону менен алкымын майлоо дарылоо эмес. Ал пара берүү деген маанини камтып калат. Демек туура варианты бул жерде А, Г, 4. Окшоштугу бир нече тапшырмаларды салыштырууга тапшырмалар берилет. Бир нече тапшырмалар окшоштугуна карай топтолот. Мисалы, кайсы варианттагы сөздөр туура жазылган деп. Мында эки багытта иштөөгө туура келет. А дегенде туура жазылган сөздөрдү таап алабыз. Экинчи вариантта А, Б, Вга ошо туура жазылган варианттардын туурасын, туура жазылган вариантын табууга аракет кылабыз. Бул жерде туурасы В варианты болуп эсептелет. Бешинчи, татаалдаштырылган тапшырмалар.
Adatta unguga müçe ulu boyunca bir unguga bir müçe gana ulap verilgen tapşırmalar beriledi. Biroq bu jerde 3 söz turat, 3 sözge 3 türdүү müçe ulanış gerek. Tuğra variantında 3'e teң dal geliş gerek. Misal üçün körgöz, tüp, bala degenge. Körgözü, tüpte balası dalile gelip atat. Biroq bizden жаңы söz пайда болушун сурап атат. Бул жерде жаңы сөз пайда болгон жок. Көргөз, көргөзү. Етиш, етиш боюнча калып атат. Бала, зат, баласы да зат боюнча калып атат. Бул жерде туура варианты Г вариантына келет. Көргөз, көргөз, мө. Етиш, зат. Түп, түптү. Зат, сына точка өттү. Бала, балалык. Зат, сына точка өттү. Туура вариант Г. Эми эң татаал тапшырмалардын бири болгон улуттук тесттеги, сөздүк логикалык тесттеги эң татаал тапшырмалардын бири кыргыз тилинде тексттерди окуп жана түшүнүү. Окуп жана түшүнүү боюнча берилүүчү тапшырмалардын форматтары кандай болушу мүмкүн, суроолор кандай болушу мүмкүн. Биринчи, текстке ат коюуга карата суроолор берилет. Тексттеги негизги ойду аныктоого багытталган суроолор. Берилген тексттерди салыштырууга, байланыш ажырымдарын тактоого суроолор. Абзацтардагы ойлорду тактоого, салыштырууга, ат коюуга карата суроолор. Айрым сөз айкаштарын, терминдердин маанисин тактоого, аныктоого суроолор. Маанилик жактан дал келбеген ойлорду аныктоого. Балким каршы ойлорду. Жетинчи, текстти берүүнүн формаларын аныктоо. Контекстик маанини аныктоого. 9. Текстеги негизги логикалык жана маанилик байланыштарды аныктоого жана тексттин стилин аныктоого багытталган тапшырмалар болушу мүмкүн. Ушундай форматта келиши мүмкүн текст. Эми негизгиси аналогияларга токтолобуз. Аналогиялар бул сөздүк логикалык тесттин өзөгү, анын философиялык өзөктөрү эмнелерде? Окшоштурууда салыштыруу, ассоциациялоо, символдоштуруу, индукция жана дедукция, анализ, синтез, классификациялоо жана синонимдик, антонимдик байланыштар бар. Көрүнүштөрдү, түшүнүктөрдү таанып билүүдө салыштыруу, окшоштуруу, топтоштуруу, классификациялоо, аңдоо сыяктуу логикалык, философиялык категорияларды кеңири колдонобуз. Булар бизге чындыкты, таяныч өзөктү, тез, оптималдуу таанууга, адаттан тыш, креативдүү ой жүгүртүүгө билүүгө көмөк берет. Негизгиси жаттамалуулуктан оолактатат. Аналогиялар билимде турмуштук көндүмдөрдү колдоно билүүнү, окуяга, көрүнүшкө, түшүнүккө карата өз көз караштарды жана ар тараптуу фантазияны калыптандырат. Салыштыруу жана окшоштуруу логиканын өзөгү. Демек, аналогиялар калган бардык эле тесттик тапшырмаларды чечүүнүн таянычы десек болот. Бардыгынын элементтерин камтыйт. Эми окшоштуруп көргүлө. Турмушта бардык окшоштуктар абдан кеңири жыш кездешет. Аны балдар ар тараптан көрсөңөр болот. Мисалы, жылан арканга окшошот, дагы эмнеге, дагы эмнеге. Ф тамгасы пилдин кулагы, мурдуна окшошот, дагы эмнеге, дагы эмнеге. Чокулар эмнеге, самолеттер эмнеге окшошот. Жыйынтыктап айтканда төмөнкү схема аналогиянын өзөгү болот. Мына окшоштуктар бул билим, тажрыйба, көз караш, фантазиялардын жуурулушуусу, сый багышталуусу, бир бүтүндүккө келүүсүнөн жаралган bir керемет түшүнүк окшоштук. Аналогиялык тапшырмалардын түзүмү жана аларды чечмелеринин үлгүлөрү. Аналогиялык тапшырмалар өзү 5 жуп сөздөн турат. Ар бир жупта 2ден сыңар болот. Мисалы, босого төр деген бир жуп болсо, босого деген анын биринчи сыңары.
5 жұптың біреусі үлгі жұп. 5 жұпты 5 манжаға оқшоссоқ, үлгі жұп баш бармақты береді. Жұптардағы сыңарлар бір-бірімен байланышта болышады. Байланыштар bir неше бағытта болып қалышы мүмкін. Bir неше бағытта болса да алардың біреусі үстем доминант болады. Үлгі жұптың сыңарларының ортасындағы ошол байланыштардың қалған жұптарда да болады. Бирок 5 қол тең емес дегендей. Бардығында бірдей емес. Бірінде жақынырақ, бірінде алысырақ болушы мүмкін. Ошол қысқасы 5 манжаны біріктіріп тұрған алақан деген. Аналогияда алақан бұл таяныч, бұл өзек философия тұташтырып тұрады. Ошол байланышты тапқанда ғана біз үлгі жұпқа жақын жұпты, тура жоопты жаңылбай табабыз. Бұл өтө кылдаттыкты талап кылат. А дегенде берилген жұптардағы әрбір сөздердің маанилерин, ар тараптан тике жана өтмө маанилерин, синонимдерин, антонимдерин кылдат карап талдап чыгуу керек. Анық таануу керек. Эгерде сөздү түшүнбөй же тааныбай, чала бүдөмөк таанып турсаңар, ишенимдүү жоопту табуу мүмкүн эмес. Ошондуктан да көп китеп окугандар гана мындайда өздөрүн эркин сезишет. Эми ушул жогоркуларды тастыктоо үчүн мисалдарга токтолойлу. Бүркүт канат эталондуу жұп. Варианттар: кайык калак, учкуч учак, парашютчу парашют, машина дөңгөлөк. Сыңарлардын ортосундагы логикалык байланыштарга сарсеп салайлы. Бүркүт канат. Бүтүн жананын бөлүгү. Шайман жананын кызматы. Симметриялык байланыш бар. Тең салмактуулук, барабардык байланыш бар. Анда талдоону Г вариантынан баштайлы. Г вариантында дөңгөлөк, машинанын бир бөлүгү. Учуу менен байланышпаса да симметриялык байланыш бар. Канат кыймыл берет, а дөңгөлөк түздөн түз кыймыл бербейт. Демек бул вариант жарабайт. В варианты: шайман жананын кызматы байланышы болгону менен парашютчуга кыймыл бере албайт. Кайра кыймылды басаңдатат. Бул вариантында бир топ жакындай көрүнгөнү менен симметриялык байланыш жетишпейт. Учкуч учак учкучтун бөлүгү эмес. Формалык жактан да коюшпайт. А вариантында негизинен жогорудагы 5 байланыштын бардыгы сакталган, камтылган. Тең салмактуулукта, симметрияда, орундук байланыш да бар. Демек туура жооп А варианты. Талдоону ушинтип улантабыз. Автобус маршрут, пенал сумка деген варианттарда аналогия деген үлгү жұптарга түзүлгөн аналогияны талдоо берилген, өзүңөр бир сере карап, дагы алымча кошумчасын киргизип, ушуну терең талдап чыккыла. Бул тапшырма катарында. Андан кийин биз аналогияларды аткарууга өтөбүз, практикалык иштерге. Бул жерде 20 аналогия берилген. Аларды карап чыгасыңар бардыгын. Туура варианттарын жооп берүү барагына түшүрөсүңөр. Жооп берүү барагынын үлгүсүнөн берилди мындай. Демек бирдин туура жообу. Биринчи тапшырманын туура жообу А, Б, В, кайсы вариант туура болсо ошонун А, же Б, же В, же Г деп жазып коесуңар. Ошентип жооп берүү барагын толтуруп туруп, кайра кайтарым байланышында мугалимдерге көрсөтөсүңөр. Демек, биз бүгүнкү сабагыбызды аяктадык. Тапшырма жалпы республикалык тестилөөнүн тесттеринин ар бир форматына келтирилген тапшырмаларды аткаргыла. Биз жогоруда убакытты үнөмдөө максатында айрым гана тапшырмаларды аткарганыбыз менен көптөрүн аткарбадык. Багыттарын гана үйрөнүп койдук. Бизге бүгүн ошол форматтарын гана билүү керек эле. А силер аны аткаргыла. Туура жоопторун тапкыла. Экинчи, берилген логикалык тапшырмаларды аткаруу, ушундай тапшырмаларды түзүү. Силер дагы номер 2 таблицадай бир өз алдыңарча логикалык
bir tapşырma түзүп келгиле. Көбүрөөк бул аналогияга жардам берет, сүйлөм толуктоого. Акырында аналогия боюнча берилген 20 тапшырманы толук аткарып, даярдап, жооп берүү барабына түшүрүп, аны мугалимдерге менен бөлүшкүлө. Саламаттыкта кийинки сабакта жолугушайлы балдарым. Силер менен Жусуп агай Молдобаев болду.